Манас радиосу. Барыңыздар менен аманчылыкта көрүшүп, учурашып отурабыз. Бул Медиа Манас бирикмеси. YouTube'da Медиа Манас деген ысымда барбыз, жана Facebook'тагы Медиа Манас деген баракчабыз бар. Мына тагы эле ушул жерден азыркы тапта түз көрсөтүп жаткан учурубуз бизге катталганды жана коңгуроо басканды унутпаңыздар. Буга чейин Медиа Манас радио аркылуу трибуна деген уктуруусун угузуп келген болсо, мындан кийин мына ушул трибунанын сиздер визуалдыктагы вариантын көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Борбордук Азиянын пен клубу, анын президенти, коомдук мамлекеттик ишмерибиз, профессор агайыбыз, Кыргыз Түрк Манас университетинин чыгыш таануу бөлүмүнүн башчысы Осман акын Ибраимов агайыбыздын демилгеси менен жаштарды, өзгөчө жаш адабиятчыларды колдоо максатында мына ушул чогулуп биз жакшы талкуу, адабий бир талкуу, адабий бир трибуна уюштурганы турган маалыбыз. Адабиятка дилгир жаштардын баардыгы бүгүн биз менен. Анда эмесе микрофонубузду мына ушул аты аталган агайыбызга узатууга уруксат этиңиздер. Жаштар бүгүн жалындуу отуруп агайыбыздан адабий бир сындарды угуп, өзгөчө бир шаабайыбыз сууп калбай сынуккан сайын чыңалып, өзүбүздү мындан ары дагы жакшы калемди кармап мыктыларды жазууга үндөйлү. Келиңиздер, анда бир дагы бир жолу дүркүрөтө кол чапсак. Сөз Осман акын Ибраимов агайыбызда. Рахмат Жылдызбек. Урматтуу жаштар, силер менен жолугушууга мен аябай толкундануу менен келдим да. Себеби жаш акындар, жаш поэзия, кыргыз адабиятынын баягы көчүн улагандар менен жолугушуу мен үчүн абдан өтө толкундана турган иш болду да. Мен биринчи жолу ушунчалык сандагы ушундай жаштар менен, жаңы адабияттын жаңы көчүнө жаңы кошулуп аткан жаштар менен жолугуш мен үчүн биринчи жолу болуп атат. Экинчи жолу мен үчүн өтө жагымдуу. Анан эми адабият маселесине келсек, бул адабият, кыргыз адабияты биздин улуттук, жалпы улуттук маданиятыбыздагы эң биринчи, эң алгачкы жана эң күчтүү, эң кудуреттүү бүт баардык маданият тармактарына көч башы болгон, ошолорго жем таштаган нерсе болуп эсептелет. Ошондуктан адабият деген нерсе бул оңой нерсе эмес. Менин ишим ушу, менин кесибим ушу адабият, кесибим ушу адабият, кыргыз адабиятынын тарыхы, кыргыз маданиятынын тарыхы. Албетте кыргыз мамлекетинин тарыхына да кызыгып жүрөм, өзүм баягы саясатта көп жүрүп калгандыктан. Ошондуктан илгерки эми мен фольклорду Манаста айтпай эле коеюн, Касым Тыныстанов менен Сыдык Карачев деген улуу бабаларыбыз баштаган көчтү улаш деген нерсе, бул өтө маанилүү нерсе, бул өтө жоопкерчиликтүү нерсе. Бул биринчиси. Экинчиси, адабият деген нерсе, адабият бул турмуштун күзгүсү деп айтып жүрбөйбүзбү? Анан эми мына силердин колго тийген китептерди ушумага астыма жайып карап отурам. Чынын айтканда, бир чети жаш акындар менен жаш жазуучулардын жолугушуу мен үчүн өтө кубанычтуу нерсе. Биринчиден мынакей, жаш муундун ушунча калем кармап, адабиятчы, адабиятчы эмес акын болсок, жазуучу болсок деген ушунча жаштар бар экенсиңер. Албетте бул чет эле. Мен ойлойм, жалпысына, жалпы Кыргызстан боюнча чогултсак, бул кудайга шүгүр көп эле чыгат болсо керек. Балким 100 жакын, балким 100 ашып кетсе керек. Бул өтө жакшы нерсе. Кудайга 1000 мертебе шүгүр дешибиз керек. Ошо жаштарыбыз бүт эле коммерцияга түшүп кетпей, бүт эле тиги базарга чыгып кетпей, китеп окуп, анан бир жакшы ойлорду, жакшы сезимдерди, жакшы бир туюмдарды элге, журтка жеткиришти ойлоп китеп жазып атканы бул өтө маанилүү нерсе. Бир жолу Чыңгыз Айтматов агабыз бир жолу мындай сөз айтты да, 90 жылдардын башы болчу, анан сүйлөшүп акиши адабият жөнүндө эмнегедир аз сүйлөшчү да, чыгармалар жөнүндө аз сүйлөшчү. Бирок ошо баягы кризис жылдарында Айтматов мынтип айтты да: эми осо экени адабият бүттү окшойт, эми адабият бүттү окшойт, эми баягы доор, баягы адабиятты сүйлөп, адабият талкуулаган доору бүттү окшойт деп айтты да. Анан мен айттым, жок, Чыңгыз Төрөкулович, андай болушу мүмкүн эмес. Себеби адабиятсыз кантип жашоо болушу мүмкүн? Адабиятсыз жаштарды кантип тарбиялайбыз, кантип элди баштайбыз, кантип жакшы нерсени пропаганда кылып элге жеткиребиз? Андай болушу мүмкүн эмес. Эми мына бул доор бүтөт деп айттым. Дагы бир жолу айтты, эми
Adavet söz kılış dili az kıyım bulup kaldı. Elin turmuşu öte kıyım bulup atsa. Krizis, Sovetler sözü kuladı. Anakin çaçırap gitti. 15 mamlüket, 15 respublik, 15 çaka. Degen de da men oşu özüm, oşun da oyun mında oldu da men aytım jok. Bul dorda bütöt. Bul dorda bütöt. Anakin bari bir bizni Kırgız adavetinin ulu ısımlarında. Anın içinde sizge bari bir kayırılıp geliyoruz. Başka bizde yol jok. Деп ошотуп айткан элем. Анан эми мынакей Кудайга шүгүр, мынакей жаш буундар, кыргыздын жаш калемкерлери ушунча өсүп, ушинтип китеп жазабыз, чыгарма жазабыз деп отурганыңар дагы кайталап айтам, бул өтө мен үчүн чоң кубаныч. Мен эми Кансердагы мурунку муундун өкүлү болуп калдым. Ana şundan ben özümde az sezip atam da bir kezde biz Kengeşbek Asanaliyev, Salihjan Jigitov, Kambaral Boğulup degen ulu adamlar var ele. Biz oşolordun aslında biz de özümde okuçu katara sezip, sürdüp, ekinçi etine süyünüp, şunda didarlaşkanga oturçilik. Hazır emin oşolordun ordun başkanda sezip atam da bu men üçün çok sıyımlı. Yemi, adayvat жанагындай жоопкерчилик нерсе бул жөн эле ротур ыр жазып анан бирдемени чимелеп эми азыр китеп чыгарыштан оңой эле маселе акчаңар болсо китеп чыгарыш деген эмнени жазсаң деп чыгарса боло берет. Анан ошондуктан мен айтар элем да адабият калем кармап китеп чыгарыш деген өтө жооптуу нерсе. Анан ушул жооптуу нерсенин ичинен карап келгенде мындай асыларда астында китептер жатат. Мен эмнен байкадым ошону айтайын. Биринчиден бул традиция, салт деген нерсе өтө кыйын нерсе экен да. Бул кээде миң жылдап кете берет салт деген нерсе. Мына кыргыз жеринде кээ бир салттарыбыз тээ атам заманынан бери келе атпайбы. Ал эми баягы тиричилик турмуш, баягы аада салт деген. Бирок адабияттагы салттын ушунчалык күчтүүлүгүнө мен чындыгында абдан таң калдым да. Себеби кайсы эле китепти албайлы окуган окуй келгенде биринчиден баягы бизде сөз бар го ырдын техникасы деген. Ыр жазуунун ыкмасы, уюкаштык жана башка бизде көп маселелерибиз бар да өзүбүзчө акындардын ичинде, жазуучулар ичинде. Технология жагынан эч бир мындай чоң менде бир силерге айта турган претензия жок да. Ушунда да уюкаш болобу же эмне деген сөз бул кандай деп айтканга менде албетте бар эми анча мынча жаш баягы эптеп эле баягы тырмаган чыгармалар китеп кылып чыгарганда да бар экен. Айтып атпай китеп чыгарыш оңой да. Бирок негизинен жалпысынан мен ушуга бир нерсе таң калдым. Кыргыз адабиятынын айрыкча поэзиянын инерциясы, салттардын күчү ушунчалык күчтүү экен. Мисалы үчүн мына четине эле карап туруп окусам ырларда мындай жанагындай бир өөдүк сөөдүк же болбосо уйкашпай калган же болбосо ушундай өтө эле ол 90 чыккан саптар жырлар жок экен. Мындайка технология жактан жылма, сыйда, оркойгон бир мындай орко чоң бир кемчиликтери жок да. Бул бир жагы. Бирок ушунча китепти карап, анан жаш жазуучулардын, жаш акындардын чыгармасын караганда менде эң биринчи суроо мындай болду да. Ушу биздин жаш акындардын өзүнүн жүзү, өзүнүн үнү, өздөрүнүн бир мындай айта турган бир сөзү барбы, бар бекен же жок бекен деп. Это бул үчүн бул аябай маанилүү суроо болду да. Себеби мынакей убагында Жолон Мамытов, адам мурунураакта Омур Султанов, кийин ошолордун кошо келген көп жоон топ акындар болгон. 60-70 жылдарда айрыкча. Мен адабият тарыхчысы катары ошол доорду кыргыз адабиятындагы күмүш доор деп айтып жүрөм. Күмүш доор деп. Ал эми жалпы 20-чы кылымды мен үчүн бул кыргыз адабиятынын алтын доору. А кезде чындап эле 20-чы кылымда улуу адабият жаралганда ошол үчүн мен студенттерме айтам. Студенттер жазуучу деген кишилердин астынан туура өтпөгүлө деп. Эмне үчүн? Себеби ошол Советтер Союзунда тоталитаризм заманында, кыйынчылык заманында, анда кийинки каачылык замандарда дагы ошо көп биздин азаматтарыбыз калемди таштабай жазып мен жанакы Сүймөрәлевдин улуу поэмасы бар, революциячыл поэма менин оюмча Жылдыздарга саякат деген. Эми Советтер Союзунун заманы кызык эле болгон экен. Эми китеп деле эмес чынын айткандачы, жөн эле бирди басып туруп эле анан жанакы неме менен
бекітіп еле мына кітеп сияқты пресс деп қойған екен кітепті елеміз оқшас қойды да оша кісінің кітебі улу сүйінбәрел кітеп бірок ал кітеп мен үшін кыргыз адабиятын өте чоң окуя это төңкөрүш окуясы жылдыздарга саякатты окуганда көптөр айткан сүкөбүздүн акылын адашкан со кезде жазган бекен эмне экен деп ну бывает иногда надо с ума сойти надо чтобы сделать революцию в литературе эми ошондой учурлар болгон ошол жолоб мамутовдун ошол омур султандын өзүнүн үнү бар эле жолдоштор өздөрүнүн стили бар болчу айта турган кызыктуу сөзү бар болчу понимаете анан эми ошол нерсе силерде барбы деген суроого келгенде мен мындай деген жоопту айттым үмүттөр жана күдүктөр деп бул ак парыз клубунда китеп жазды үмүт жана күдүк деген мага абдан катуу жакты ошол баса ошол ак парыз клуб ошол китебинде жана үмүт жана күдүк деген китебинде жана мен айтып аткан катаклизм бир доор кетип социализм анын ордуна капитализм мына рынок экономикасына келгендеки биз тарткан абыгерчиликтер кыйынчылыктар ошонун кайсы бир деңгээлде ошонун жаңырыгы ошол акпардын китебинде бар экен үмүт жана күдүк деп өзүнүн китебинде ошо мынтип жазат да бир чети канча үмүт менен канча тилектер менен келдик эле анан ошо жаңы доорго келип кирдик анан биздин муун өзүнүн милдетин вазифасын аткардыбы же жокпу биз эмне кылдык өзүбүздүн эл алдындагы абийирибиз кандай дегенде суроолорго жооп берген жооп издеген да мага ошол китеп акпардын чыгармасын дайым карап келем бирок ушул китеби мага чоң таасир этти мен ойлойм бул китеп биздин жаңы доордогу китептер ишиндеги ачылыш катары айтар элем да именно жанагындай доорду сүрөтүн тартуу жанагы биз көргөн турмушту силердин ата энеңер көргөн турмушту ошону жазып ошол жагы үмүттөр жана күдүктөр деп айткан мага абдан жакты ошондуктан мен силердин китептерди окуганда урматтуу жаштар жанагы суроого жаш акындардын өзүнүн айта турган сөзү жүзү стили темасы барбы деген суроого койгондо мен ушундай деп жооп айттым үмүттөр албетте бар үмүттөр бар мынакей жакшынакай аруу тилектери менен жакшынакай ойлор турмушка болгон бир жакшынакай көз карашы менен келген акындар ошону жазганы мен үчүн ушунчалык жагымдуу болду да кудайга шүгүр баягы эле адалдыкты баягы эле бийиктикти баягы эле руханий тазалыкты сүйлөп атканы бул өтө жакшы нерсе акча баягы оперетта бар эле го асты секин колукту деп ошондо акча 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 деп кыйкырып чагалчу бир персонаж бар эле опереттада анан сиңар бүт эле акча акча болуп кетсек эмне болот эле жок ошо көп эле кудайга шүгүр көп эле сандагы биздин жаштардын ушу поэзияга келип ыр жазып анын чыгармасы өтө чоң нерсе ошондуктан бул үмүт мен үчүн чоң үмүт ошончо балдар мына силер эмне деген иштерде жүргөнүңөрдү жакшы билбейм араңарда мигрант болгон балдар да бар экен москва жөнүндө сибирде жүргөн деген ырларды жазган балдар бар экен значит силер ошо жанагы доордун кайсы бир жаргылчагынан өттүңөр анан ошон үчүн үмүттөр дегендин мааниси ушундай ал үмүттөр ушу мен мынанын астында турган жана мен дагы силерге алып келип көрсөтө албай калган китептер ал эми күдүк деген сөз мен ушинтип айтар элем эмнегедир ачылыш катары жаңы сөз катары жаңы ой катары же болбосо ушу азыркы доор деле оңой доор эмес ушунун бир элеси ошонун бир поэзияда чагылышы катары нерселерди чынын айтканда мындай ачык өзүнүн контурлары менен өзүнүн мындай айтканда эмеси менен көрүнгөн өзүнүн дидары менен көрүнгөн акындар ушуну мен чынын айтканда кээ бир мындай айтканда ишараттар кээ бир немелер бар экен мындай айтканда бир ойлор бар экен ошонун арасында биздин бир жаш акыныбыз Дооронбек уулу ак жол барсыңбы Дооронбек дарынбек жок экен мындай деп жазып атат да ушул менимче ошо өтө мүнөздүү ырга деп эле эсептейм да мынтип айтты абал деген ыр экен байкап көрүп алды артымды карасам
зейиним кейип, жүрөгүмдү канатам. Баскан жолго из түшкөнү байкалбайт, багыт кандай, билбейм, кайда баратам. Күйгүм кирсе таңдын калбай карааны, күндөн ылдам түндүн берген саламы. Дарыянын жээгиндеги чарчабас, чарпа электей дүйнөмдүн чар тарабы. Дейт дагы мынтип бүтүрө турам. Күндүн чыгып баткандыгын карасам, зээним кейип, жүрөгүмдү канатам. Аз өмүргө тар убакыт жетишпей, жашаганга үлгөрө албай баратам. Менимче жакшыр, албетте жакшыр, бирок ушул силерге, жалпы эле силерге тиешелүү бир сөз айтылып атат кудайым да. Баарыңарда келечекти көздөй умтулуу бар, ошону менен бирге жанагындай өзүңөрдүн үнүңөрдү, өзүңөрдүн сөзүңөрдү айтыш маселеси силердин астыңарда турган актуалдуу маселе го деп эсептейм да. Анан дагы башка, бул биздин Дооронбектин ыры, бул жагында биздин Зарылбек уулу Адилет деген да биздин жакшы акыныбыз бар экен да. Дагы баса белгилеп айтып кетейин, бул китептерге, силер жазган китептерди мен эч качан жаман китеп, слабый, чалажан чыккан китеп деп айтпас элем да. Жана айтпадымбы, технологиясы, түзүлүшү, жасалышы, эч бир мындай менде чоң претензия жок. Баягы профессордун сөзү менен айтканда, мен эч ойлонбой туруп 4+4 кээде 5 да койсом болот эле. Бирок ал чисто технология, техника жагы бизде чечилген маселе ыр жазууда. Просодия деп коебуз, ыр жазуу техника чечилген маселе экен. А бирок өзүнүн оюңду айтыш бул албетте чоң маселе. Анан экинчи мен жана күдүк деген нерсенин мааниси мындай. Урматтуу жаштар, азыркы глобалдашкан, ааламдашкан доордо эмнегедир силер ушу өтө эле өзүңөрдүн тар чөйрөңөрдү калып калгандай таасир калып атат. Тар чөйрөдү. Илгери Райкан Шүкүрбектин айткан сөзү бар эле, илгери Райкан Шүкүрбек ушинтип айткан, азыркы жаштарды эмне дейт, баягы эле сүйгөн кыздын апасы же болбосо апасы деп айткан сөзү бар. Сөздүн тике маанисинде бүт эле баарыңар да, айрыкча кыздар да, балдар да, ырлардын баарлыгы апама деп башталат экен. Бир ырды айтпай эле коеюн, эми тиги аны уялтышып айткан жерим жок. Апасына, анан атасына, анан классташтарына, анан таятасына, таэнесине ошентип ырдын китепченин жарты сусу баягы өзүнүн жакшы көрүн адамдардын арналып турат да. Анда жаман эчтеке жок. Айтып атпаймынбы, поэзия деген бул өтө жоопкерчиликтүү нерсе, анан силерден биз күткөн нерсе. Бүгүнкү доордун сүрөтүн тартып берсиңер, бүгүнкү доордогу жаштардын бир дүйнөсүн тартып берсиңер, анан өтө эле тар чөйрөдө токтоп калгандай менде опасение болуп атат да. Өтө эле тар чөйрөдө отуруп алып эле ошо эми в конце концов раз берейин десем, тиги сүйгөн кызыңар менен там эч проблема эмес. Эми ал өтө чоң колоссальный баягы мировой проблема кылбагыла, тышкы дүйнөнү карайлы. Тышкы дүйнөнү, тышкы дүйнө деген эмне деген сөз? Мынакей, тиякта Якутияда, мисалы үчүн ушу бүгүнкү күндө карасак, тиякта Якутия тигинтип атат, бул жакта ислам дүйнөсүндө эмне деген чоң нерсе болуп атат. Мынакей ушунун баары силердин жүрөгүңөр аркылуу өтүш керек. Силерди билбейм, мен акын эмесмин, бирок мен ошолордун баарын карап мындай переживать этип отурам. Андан тышкары Кыргызстаныбызда эмне деген маселелер болуп атат? Мынакей YouTube'ка кирсеңер же Facebook жана башка кирсеңер эле жазып атат, уурулар четтен чыгат. Түндүктөн түшкөн уурулар мынакей ак үйдө отуруп атат, мисалы үчүн кармалып атат, соттолуп атат. Мына ушулардын баары биздин проблема да. Илгери Омор Султанов жакшы китеп чыгарган, мен ойлойм ошо 90-жылдардын этегиндеги эң мыкты китеп деп эсептейм, Жан берели сүйүүгө деген китеп жазган Омор Султанов. Ошондо Кыргызстанды жөнүндө жазып, анан бир жакшы ыры бар эле, алтын уурдагандарга деген, укмуштуудай катуу жазган да. Ошо кыргыздын бир карап отурган алтынын жеп алгандан көрө башкача эле оокат кылбайсыңар деп мындай катуу айткан ансыңары. Силер ошо, менин байкашымча, жеке турмушуңарда баардыгы негизинен жакшы, өтө чоң проблема жок. Албетте жанагындай майда маселелер бар, майда деп айтпайынчы, ал да маселе, албетте сүйүү деген чоң маселе. Бирок ошондой болсо дагы,
сырт жақты қарап жатасыңдар. Сырт жақты дүйнені, дүйнені қанша қарап жатасыңдар деген шошылып алып жатады да. Себебі ошол эле Жолан Мамыттын биринчиликтердик оттусуем деген ырында жанакы биздин заман деген ыры бар эле. Ал кул болсо силер ойлобогула, ал кул өзүн эле жанакы 30 жаш өзүнүн сулууга жана башка өзүнүн ички проблемаларын жазып отурган жок андай эмес. Ал кул адамзат деп жазган ал кул. Ал кул деген ата журт деген жазган. Причем жөн эле ата журт сени сүйөм дей берген эмес. Ата журттун патриотизм бул такыр башкача патриотизм болуп мындай кылганда глобалдык деңгээлдеги генетикалык деңгээлде чоң масштабдуу кыргызстан мурункусу менен кийинкисин таразага салып туруп айткан сөздөр болчу ал кулдун. Ана ошондуктан силерде деле мекен жөндөрлөр бар экен. Мынакей Өмүрбек Азимбаевдин ырында бир топ жакшы ушу мекен жөндөрлөр бар экен. Мынакей биздин дагы бир жакшы таланттуу акыныбыз Акбар Кубанычбеков деген акыныбыз бар. Арабызда жокпу Акбар Кубанычбек? Жакшы китеп жазыптыр. Жана айтканда бүт баардык жагынан эле сайма сай эле экен. Бирок мен айтайын деген силерге кое турган маселем башкача болуп атпайбы? Ана ошо жана айтып атпаймынбы? Кыргызстандагы маселелерди эмнеге көп карабай эле ошо жеке ички турмуштун тегерегинде жүрүп калгандай элес калып атат. Бирок мен ушу канча жылдан бери Кыргызстан мамлекет болуп өзүнчө туусун көтөрүп дүйнөлүк коомчулукта толук укуу менен жүрүп атат. Анан ушу биздин мурунку акындар мурунку муундагы советтер сөзү мактаоло туруп алды. Мен а жаман деген жерим жок. Мына өзүбүздүн мамлекетибизди айтпайлыбы? Айланайын эл журт мамлекетибизди сактайлы, жерибизди сактайлы, сууларыбызды, жайлоолорду сактайлы, жанакы пластик жана ошо дегенде каптап кетип суудан ысык көл сактайлы деген бир сөздөрдү болуш керек эле. Анан кийин аны жазбай советтер сөзү жакшы эле китеп чыгып туруучу эле деген сөздөн башка сөз жок да. Анан ошондо мен ушу Өмүрбектин бир ырына ушунчалык ыраазы болдум. Чын деле мен ыраазы болдум. Эгемендик деп ыр жазыптыр. Наконец. Я дождался до этого дня. Эгемендик деп ыр жазыптыр. Мен ушунда сүйүндүм. Жаштарга кыргыз мамлекети керек экен. Кыргыз мамлекетинин эле керегеси бекем болуп түндүгү бийик болсо деген ой бар экен. Ошону ушул бала жазыптыр. Арабызда жокпу азыр Өмүрбек? Өмүрбек ошентип эгемендик ыр жазып ошо бир сабын окпой биринчи эмесин окуп коеюнчу. Эл четинде чеп болуп туруп өлгөн, эл четинде чеп болуп туруп өлгөн, эртеңкиге эркиндик сунуп өлгөн улуу элдин урпагы бар чагыңда улай бергин сапарың улуу өлкөм дейт. Рахмат ушу балага ушу мамлекетти ойлоп эгемендик сүйүнүп кудайга шүгүр ушул мамлекетибиз эгемен болуп өз тагдырыбызды өзүбүз чеч, бизди бирөө күн көр кылып приказ берген жок бизге. Өзүбүздү өзүбүз чеч. Жаманбы жакшыбы? Мен ойлойм, жаман чечим болсо деле өзүбүздүн кишилер чечкени жакшы да. Башка бирөөлөргө диктовать эткен бул это конец. Ал кудайны да сактасын. Ошондуктан кээ бирлер ютубта жазып атпайбы? Эртерээк эле тиги мамлекетке кошулуп кетпейли дегендер да чыгып атат. Мен силерден суранам, жаштар. Ушуларга бир жазып койгулачы. Мен эми өзүм публицистмин. Мен жазып эле атам мен. Кээде радикалдык кетип калам мен да силерден да катуу радикалдык кетип калам мен да. Вообще эле катуу кетип калам кээде. Кээде коркосуң. Себеби күчтүү мамлекеттер келип тиги азыр ушундай го тетиги Англияда жүргөндөрдү эле өлтүрүп коюп атпайбы жакпай калса. Азысы карап ошо мен кээде радикалдык кетип калам. Бирок ошону мына башка мамлекет кошулуп кетели деген деп жазып аткандарды. Ушуну бирдеме демесек болбойт, токтотпосок болот, жазгылачы пожалуйста. Мен сизден суранам. Социальный заказ деген сөз бар, ушуну мен силерге суранам, жазып койгулачы. Ушундай нерсеге биз дайыма каршы турушубуз керек. Мынакей менин студенттерим, мен студент кээде сурайм да, кандай деп ойлойсуңар, ушу биз кээ бирлер жазып атат го, конфедерация кылып кетели, бир байрак нефтиси газы көп мамлекет кошулуп кеткендер болду, сиз кандай дейсиңер десем, менин студенттерим агай кереги жок эч качан дешип ушинтип отурушат. Кээ бирлер бар албетте. Агай газ бензин арзан болуп калат да, машинасы бар окшойт сияга. Бензин арзан болот да агай кошулуп кетпейлиби деп. Ала болбойт жолдоштор. Анан албетте бизде азыр эми ушу кийинки замандарда көп проблемалар бар. Коррупция деген бар. Уурдагандар көп болуп атат.
жана башка болотто бирок ошондо болсо дагы аларды тизгинин тарттыра турган өзүбүз болушубуз керек. Мына силер жаштар болсуңар, ошону айтышыңар керек, понимает? Анан эле өзүн өзү бүтпөйт да. Ошондуктан бул мен ошо өзүңөрдүн добушуңар, өзүңөрдүн граждандык позицияңар, өзүңөрдүн бир айта турган сөзүңөр болушу керек. Бул априори, бул сөз болуш керек. Асы болбойт жол достор. Окшоштурууга жаза берген болбойт. Анан мен мага бир жаңылык болду, сөзүмдү кыскартайын. Мага бир жаңылык ошо мына бул дин жөнүндө, ислам дини жөнүндө ырлар да пайда болуптур, бул башта жок эле пайда болуптур. Мен буга бул жерден ачык айтайын да бир нерсени. Биз албетте светтик мамлекетпиз, бизде дин конституция боюнча дин мамлекеттик иштен четтетилген, бул туура нерсе. Бирок Кудай жөнүндө жазыш деген нерсе менимче бул өтө нормалдуу нерсе. Биз баарыбыз Кудайга жалынабыз, Кудайга, Кудайдан тилейбиз. Кудай деген биздин ички дүйнөбүздүн бир бөлүгү, маанилүү бөлүгү Кудай. Анан Кудай мамлекетте 73 жыл болду, Совет Республикасы Кудай мамлекет, анан 73-жүнчү жылы кулап кетпеди. Анан эми бирок Кудай жөнүндө дин жөнүндө жазыш, мен муну жазбаш керек, эч качан айтпайм. Бул адамдын ички сезими, аны өтө ыйык сезимдердин бири. Бир гана сураныч пропаганда болбош керек. Пропаганда, анан же болбосо башка диндерди жирүү, же башка салттарды жирүү болбош керек да. Ошо бир атын айтпай, бир акыныбызда ошо мына Рождество деген эмне кереги бар бизге? Рождество эмес, а биз чындык, бизде какое Рождество? Биз жаңы жылды эле тособуз. Баары елканы биз Рождество менен жатабыз, канча бизде? Жөн эле жаңы жыл келе аткан экен да, бала чакага елка коюп, бала чаканы ойнотуп ушундай эле калабыз. А так Рождество деген менде бизге түшүнүк жок. Рождествобу же эмне? Жаңы жыл тосуп атабыз эле сөз мен үчүн. Бирок ошо бир да ошо Рождестводон кереги жок, анын бизге эмне кереги бар дегендер да жүрөт да. Ал болбойт жол достор, ал болбойт. Эми аны моюнга алышыбыз керек. Радикализм, анан жана нетерпимость деген нерсе жакшылыкка алып келбейт экен. Муну дүйнөнүн тарыхы көрсөтүп атат. Бирок ошого карабастан мынабу диний сезимди жөнүндө жазыш, менимче бул жакшы нерсе. Бул өзү музыкада деле Моцарт менен Бетховендан баштап бул жөнүндө адамдын ушу жанакы улуу бир күчтөр менен аралашып, ошолор менен куюлушуп, эри саркап болуп кетиши, бул өтө ыйык сезимдердин бири да. Бул жөнүндө улуу музыкалар жазылган. Бетховен торжественная месса деген бар, ошол жерде жанакы улуу сезимдерге берилген Бетховен. Моцартта андай чыгымдар өтө көп. Гендель, Гайден дегендер болгон, анда эч бир маселе жок. Чайковский жазган. Бирок менимче пропаганда кылып, анан кийин ошо будан башканын баары мага жакпайт, бул баягы тескери деп айткан, бул өтө опасный нерсе. Ошол жан чебердесе керек. Анан эми жаштар, мен жыйынтык катары мындай сөз айткым келет. Бир аз теманы бургула, бурбасаңар болбойт. Силер слишком традиция менен кетип атасыз, это опасно. Бүт эле баягы толук уйкас, баягы эле айтып атпайм, темалар деле ошо болуп атат. Тез аттын тизгинин бургула, жаңы заманды карагыла, бүгүнкү замандын ритмин табышка аракет кылгыла, бүгүнкү замандын бир акценттерин, бүгүнкү замандагы биздин көкүрөгүбүздө турган коркунучтар, эмне деп коебуз, бир туңгуюк сезимдер, кээде трагедиялык бир ой сезимдер кетет. Айтматовдун акыркы романын билесиңер, тоолор кулаган деген чыгармасында Айтматов ушундай бир нерсени жазган. Эми чекебиздин дүйнө көз карашы трагедиялуу көз карашы эле, бирок ошондо болсо дагы ошо мына доордун бир өтө кыйын жактары ушу жазып кеткен. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы жеткен деңгээлиңер жакшы, бул биринчи жана маанилүү кадам. Эми ат тизгинин буруш керек. Ат тизгинин бурбасаңар, бул баягы эле будан 30 жыл баштагы, 40 жыл баштагы акценттер, ошондогу темалар, ошондогу уйкаштар болуп атат. Ат тизгинин буруш керек, жаңы замандын сүрөтүн тартышыңар керек. Жөнөкөй заман эмес, бул деген капитализм заманы. Аны кимдир бир ойлоп таап койгон эмес, ушу
өлөгөскү мамлекеттин баруусун система менен жашайт экен, анан биз да ошону жашап атабыз. Кандай келечек болот билбейм, бирок ушу менимче ат тизгин тез бурбасыңар, традициялуу кетесиңер дагы ушу менен кайталанып каласыңар. Кайталанып калуу коркунучу турат. Ушу менен силерге сөзүмдү аяктайын да, суроо жооп болсо жооп берейин. Бир кол чаап ыраазычылыгыбызды билдирип коелу. Эми баягы жалпы жонунан талдап иреттеп сиздерге болгон анча мынча сындарды да айтып кетти, колдоолорду да айтып кетти, профессор агайыбыз мактоолорду да айтып кетти. Арине мындай нерсе талкуусуз жана суроо жоопсуз калбаш керек. Андыктан келиңиздер, суроолор бар болсо өзүңүздөрдү тааныштырып туруп агайыбызга узатсаңыздар болот. Алгачкы микрофонду атайын агай, түштүк борборубуздан келген акындардын өкүлү Улукбек Омокеевке узатсак. Арбаңыздар, рахмат агай. Акыркы мезгилдерде жаштарга кайрылган, аларды бир мындай камчылай турган, аларды алдыга сүрөй турган, бурушу менен дурушун айта турган сынчылар жок деп өзүбүзчө нааразы болуп жүргөн элек. Бүгүн аябай көңүлүбүздү агартып, үмүттөндүрүп, шык берип келип сүйлөп берип отурасыз. Жакында бир чуулгандуу, анан кызыктуу сынды эске албаганда дээрлик жок болчу да жаштарга кайрылган. Бирок ал дагы жакшы болгон экен, серпилип алышы жаштар. Анан мен дагы ушул сизден мындай сураныч катары айтайын деп атам да. Эми азыр интернетке көп киребиз. Азаттыкабы же кайсы бир сайтка сиз дагы ушул жаштардын кайрылган темалары, азыркы ойлоруңузду, чакырыктарды дагы жазып жазам буюрса. Кайрылсаңыз себеби темам да бар. Жаш поэзия 2. Үмүттөр жана күдүктөр. Темам бар. Мына ушул нерсе бир топ жанагы жаш чыгармачылыктардын мындай дүйнөсүнө революция жасамак да. Биринчи, сиз эми профессионал адабиятчы катары баа берген алгачкы инсан болуп каласыз деп ойлойм. Бизде мындай болду да, жашы кырктарга чамалап калган акындарды деле ушул жаш акындардын катарын толуктап келатат деп айтып билип окубагандыгынан, жаштарга көңүл бурбаган ушундай агайларыбыз болду. Ошого кенен кайрыласыз деген үмүттөбүз. Анан мындай биз эми тайсалдап отурган жерибиз жок. Каалашыңызча ушул өзүңүздүн илимий потенциалыңыз кенен ошого жараша сындай бересиз деп үмүт кылабыз. Эми жаштар ал нерселерден доорду деле барып басып өтүш керек, мындай чычалабай деле кабыл алабыз деп ойлойм. Анан дагы бир маселе, бизде ушул сын жанры аябай мындай аксап кетти да. Анан эми азыр ар ким эле жөндөн жөн эле мындай жебеген самсысына тамагына акча төлөгүсү келбейт экен да, убактысын короткусу келбейт экен. Бирок ушуга деле мындай өзүн курмандык кыла турган жаштарды тарбиялап чыгыш керек деп ойлойм. Сын жанрыначы, сын жок болсо поэзия да болбойт экен да. Ошого ачуу пикир дагы көп жардам берет. Ачуу сөз айтпасаң чыгара албайсың ушундай нерсе. Ошого бир мындай идиректүү балдарды өзүңүздүн студенттериңизди тандап алып изилдей баштагыла, жаштарды бир диссертабелдик тема болсо ошолордун арасынан карагыла дей турганга бир мындай жол барбы деп айтайын дедим эле да. Бул жаш бизде адабиятта мен жана айтпадым, ушунча жаш акындардын пайда болгону бул өтө чоң кубаныч да. Мен просто жетин албай турам. Бирок экинчи жагынан биздин адабият таануу менен сында чоң кризис. Бул өзү парадокс. Кандидат наук, илимдүү доктору деген бизде көп азыр. Бирок ошондун арасынан бирөөсү дагы бир мынандай китепти алып туруп, ушуга профессионалдуу баа берүү жагы бизде кемчил болуп атат. Кандидат көп, сынчы жок, адабиятчы жок. Бул кризис деген нерсе. Баягы мугалим болуп иштейт, ага бир ученый степень, илимий наам деген керек. Ушу жасайт деп бирдемени чампалап диссертация жазат да ушу менен токтойт. Ал эми мына жандуу, тирүү бүгүнкү күндөгү пайдалуу китептер жөнүндө профессионалдуу пикир болбойт. Так что сенин айтканың толугу менен кошулам. Кийинки микрофон. Саламатсызбы агай? Нур борбору, чыгармачылык борбору, Улан Дөөлөтов. Нур борбор. Өткөндө менин китебимди сындагансыз, ошонун бирөөсүн. Мен сизден сурайын дегеним, ушул доордун үнүн чагылдырышыңар керек, ошого силер милдеттүүсүңөр деген ойду айтып кеттиңиз. Биздин муун мына ушул жерде отургандар көбүнчөсү сиз айткандай СССРдин акыркы жылдарында мындайча айтканда ошондо төрөлгөнбүз дагы.
эс тарта элек кезибизде ошо эки убактагы ачуу жашоону, баягы кыйын жашоону көз алдымда бир аз бар. Жанагындай сиз айтканда арпадан нан жасап жеген күндөр элес плас бар, бирок шекери менен чай ичүү деген өзү чоң жетишкендик болгон. Ошол жетишкендик болчу. Анан бирок мен айтайын дегеним, ошону деле биз сиңирип тарыхты окуп башыбыздан өткөрүп жазсак жасалма болуп калбайбы? Анан ошол доордун үнү деп ошону жаза берсек, ошол мисалы СССРдин убагында деле СССРди пропагандалаган ырлар, мисалы өзүңүз айтып кеткендей, салмактын жоготуп ошол мындайча айтканда календарный ырлар болуп калды да. Анан биздин дагы ошол эки ошентип жазсак, биздин доордун үнү деп ошо Кыргызстан ичиндеги жанагы ушул коррупция жеп ичкендер, түнүктөн түшүп жеп ичкендер көбөйт атпайсызбы? Ошолорду жазсак башкаларга ошонун кереги барбы? Бул эми Кыргызстанды жалпы баарыбыз киришпесекчи, баарыбыз уурлардын бетин ачпасак мени чоңолушу кыйынга дейм. Бул биздин жалпы маселебиз да. Кантип оңолобуз? Мынакей жакын деле бир, мына мен да мугалиммин. Мынакей жакында бир ушу биздин бир жогорку окуу жерден бир кызыбыз, бир таанышыбыз эле, таанышыбыздын кызы кетем университеттен дейт. Анан эмне кетип атасың десем, мен университет көргүм да келбейт и самый главный мугалимдерди көргүм келбейт дейт. Эмне болуп кетти десем, бир мугалим айтыптыр, физкультура мугалими, 4 килограмм мандарин бир шампанский алып кел дептир. Экинчиси айылга кетишиң менен тез 1500 сом алып келе кал дептир. Ушул сыяктуу нерселер. Э мынакей мектепте жаман окуткан балдар вузга келип атат, вуздан жана пара берип бүтөт дагы, анан кийин азыр эми тиги жогорку жактарга чейин жетип калбадыбы? Мынакей каталарды күнүгө көрүп атабыз. Ошондуктан мына нерселердин баары силердин да маселеңер, публицисттердин эле эмес, саясатчылар силердин да маселеңер. Бирок муну түз айтып кереги жок эсе, түз жанагы журналистика болбош керек поэзия. Ошонун башка жагы менен айтышыбыз керек. Башка бир жагы менен, башка бир башка тарабын, руханий тарабынан, ошону акындын көзү менен жана айтпадыбы, ошо Омур Султанов жана Жан берени сүйүү деген китебинде Кыргызстандын картасы дейт, жанакы кесиндиге окшоп турат Кыргызстан дейт. Ошо аман эле болсоң болду, сен аман бар болсоң мен да аман болом, сен жок болсоң мен да жок болом деген сыяктуу жазганда, анысыңар ошо өтө катуу таасир калтырат ошолорчу. Анан жана алтын урдаган, мен бул жерде силер саясатка кирили деген жерим жок жолдоштор. Бүгүнкү замандын портрети силерге көбүрөөк түшүнүктүү болушу мүмкүн. Бүгүнкү замандын портрети, ички дүйнөсү. Мынакей элдер көп, жарандарыбыз, мекендештерибиз сыртта жүрөт. Мен эми азыр сыртта жүргөндө көптөр тентип кетти, ой жок эми элдин баары көчүп атат азырчы. Англиядан 200 000 киши жанагы эмират деген барго ошого көчүп кетиптир. Бул дүйнө илгерки заманда бир аз дүйнө көчмөн болгон, азыр эле көчмөн бойдон калып кетти. Бирок биздин руханий уңгубузду сактап калуу, улуттук жүзүбүздү, жакшы нерселерди сактап калуу жана ушу сактабагандар үчүн күрөшүү, ошону бетке айтуу менимче силердин бир милдетиңер болуп эсептейм мен. Ай, ошол бетке айтуу деп атпайсызбы? Бетке айтып жаздык, публистика катары да жаздык деп коюңуз. Мен сизден жооп алайын дегеним, ошол эки адабиятка, дүйнөлүк адабиятка болобу, ошол эки адабиятка биздин жазганыбыз, күнүмдүк маселелерди козгоп ошо көтөрүп жазганыбыздын кереги барбы? Дегеним ошо да, журналистик болуп калбасын поэзия дегеним ошо. Бирок Маяковский, улуу Маяковский ошо өзүнүн доорунда Советтер Союзу орнуп аткан кезде өзүн я астенизатор и водовоз революции деп, ошо революциянын рыцарымын деп ошентип чыгып ал кишини тарыхта калган. Так что бул андай эле маселе эмес, корко турган маселе эмес. Менимче бирок мага ошондой публистикалык ышкысы бар кишилер жазат анычы. Анан лирик акындарга ал кызык эмес алчы. Анна Ахматова эч качан жазган жок Советтер Союзун сындапчы. Анна Ахматова лирикада жүрдү, бирок все равно Анна Ахматованын чыгармачыларын ошол доордун күзгүсүн, чагылышын көрүүгө болот да. И Цветаева, ал кийинкилерди айтпай эле коеюн. Эми Чыңгыз Айтматов чыгармачылыгы бул 20-жылдын мындай айтканда руханий күзгүсү. Андай болсо мына ушу атайын убактыңызды бөлүп, көз майды коротуп, канчалаган китептерди алып окуп, талдап, иреттеп, жактырганын белгилеп, анча мынча мүмкүнчүлүктөр болсо аны дагы айкинелеп,
кайра ошол балдарды, жаш жазмакерлерди жаныңызга чакырып алып, агасындай болуп, агайындай болуп, ушул сай медиреп түшүндүрүп бергениңиз үчүн, сындап бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирели. Ден соолукта болуңуз агай. Ишиңизден баар таба бериңиз. Биздин бул адави трибунабыз баягы бир жолку менен чектелбей, сериялуу түрдө дагы улана берсин деген улуу үмүтүбүздү билдирели. Анда силерге ак батамды берем. Ак жолго алайым. Ылайым ошо силерди биздин улуулардын, улуу акындарыбыздын арбагы колдосун, ошолордун руху колдосун. Улуу акын болгула. Медиа Манас бирикмеси Борбордук Азиядагы Пен клубунун президенти Осман Акын Ибраимов агайыбыз менен өзгөчө мына ушул жаштардын чыгармачыл Нур Борбор академиясынын дагы колдоосу аркылуу сиздерге адабий трибунабызды тартууладык. Мына ушул көрсөтүүнү кайрадан көрүүгө сиздер шыкталып жаткан болсоңуздар, анда Медиа Манас деген аталыштагы YouTube-тагы каналыбызга кирип катталыңыздар, коңгуроо басыңыздар, Facebook-тагы Медиа Манас аттуу баракчабызга дагы кирип дос болуңуздар. Бирге бололу, жаштар калемин таштабай жаза берсин. Ал эми агайыбызга болсо ден соолук тилейли. Манас радиосу.